Кыргызстанда расмий тилдүү медианын кыскарып кетүүсү талкууга түштү. Бүгүн Борбор калада бул тууралуу атайын отурум болот. Жогорку кеңеш алтын кошулмалардын чет элге чыгып жатканын талкуулайт. Алдыда ушул жана башка кабарлар менен түз эфирде жаңылыктар студияда мен Дүйнөтбек Кошкорбаев. Саламатсыздарбы? Өлкөдө орус тилдүү медиа кыскарып кетти. Мындай темадагы талкуу бүгүн Бишкек шаарында өтөт. Отурум Евразиялыктар жаңы толкун фонду уюштуруп жатат. Жыйынга билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөр, окумуштуулар, саясатчылар чакырылган. Уюштуруучу фонд өлкөдө орус тилдүү медиа кыскарып кетти деп эсептеп, мунун себептерин ортого салуу көздөп жатат. Ошондой эле орус тилдүү яйипке мүчө мамлекеттерде эмгектенген мигранттарга чек ара аймактарындагы бизнести өнүктүрүү жана улутаралык диалогду колдоо үчүн керек дешет. Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык кыргыз тили мамлекеттик тил, орус тили расмий болуп саналат. Өкмөт буга чейин мамлекеттик кызматкерлерди эне тилди билүүгө милдеттендирген токтом кабыл алган. Жогорку кеңеш өлкөдөгү алтын кошулмаларды сыртка ташуунун чоо жайын кызыкты. Парламенттеги Республика Атажурт фракциясынын депутаты Акылбек Жуманкулов бүгүн Бишкекте Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун жана алтын кен ишканасынын жетекчилери менен жолугушат. Кеминдеги Талды Булак суу жээктерин иштеткен алтын кен ишканасы 1170 тонна алтын кошулмасын Кытайга чыгарып кеткен 2016 жылы ачыкталган. Чүй облусунун ошол кездеги жетекчилиги аталган компания алтын тазалоочу фабрика бар экенине карабастан кошулманы өлкөдөн чыгарып жатканын иликтөө үчүн укук коргоо органдарына кайрылган эле. Мамлекеттик каттоо кызматына 6 февралда сүйүнчү пул алуу үчүн 8 кайрылуу түштү. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Сүйүнчү алуу үчүн кагаздарды азырынча мамлекеттик каттоо кызматы кабыл алат. Кийин ал эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигине өткөрүлүп берилет. Эскерте кетсек, сүйүнчү 2018 жылы төрөлгөн балдардын ата-энелери ала алышат. Ал бир жолу гана берилет, наркы 4000 сом. Эми ата-энелер балдарынын туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн төрөт үйүнөн эле алса болот. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлайт. Ага караганда Таза коом долбоорунун алкагында Бишкектин бир нече төрөт үйлөрүндө жана Чүй Ош облустук ооруканаларында ымыркайларга өздүк документтер бериле баштады. Аны эне төрөт үйүнүн чыгары менен алса болот. Бул максатта медициналык мекемелерге 16 ноутбук, 9 модем жана биометрикалык паспортту окуй турган 9 камбаридер тапшырылды. Өлкө боюнча бардык мектептер май айына чейин аккредитациядан өтүүгө тийиш. Токтомду билим берүү жана илим министрлиги кабыл алып, 2017 жылдын сентябрь айынан баштап күчүнө кирген. Учурда Чүй, Баткен, Жалал-Абад жана Ош областарында аккредитациялоо иштери жүрүп жатат. Бирок бул демилге шашылыш түрдө кирген үчүн мугалимдерге кыйынчылык жаратып жаткандыгын адистер айтышат. Анткени аккредитацияны шылтоолоп, билим өргөлөрүндө акча чогултуулар башталган. Ушул тапта өлкө аймактарында мектептерде аккредитациядан өткөрүү иштери жүрүүдө. Ал билим сапатын жакшыртып, заман талабына ылайыкташтырып, базасын чыңдоого багытталган. Мунун алкагында мамлекеттик же жеке менчик экендигине карабай, милдеттүү түрдө аккредитациялоодон өтүшү керек. Болбосо каттоодон өтпөгөн мектептердин бүтүрүүчүлөрүнө тиешелүү документтер берилбейт. 5 жылдык мөөнөткө аккредитациядан өтөт билим берүү уюму. Экинчиси шарттуу түрдө 1 жылдык мөөнөткө аккредитациядан өтөт. Бул учурда аккредитациядан өтүп жаткан окуу жайы 1 жылдын ичинде бардык көрсөтүлгөн кемчиликтерди жоюп кайрадан аккредитациядан өтүү арызын жазууга тийиш. Ал эми үчүнчү чечимдин түрү болуп, бул аккредитациядан өткөн жок деп табылсын деген чечим болуп эсептелинет. Эгерде билим берүү уюму аккредитациядан өткөн жок деп табылса, анда билим берүү уюмун бүтүрүп жаткан окуучулар мыйзам чегинде башка өкмөттүн токтомдорунун негизинде башка билим берүү уюмунан бүтүрүү экзамендерин тапшырып, дипломдорду, аттестаттарды алуу укугуна ээ. Аккредитациялоо 3 этаптын негизинде жүрүп, мектептер өзүн өзү баалоо, окуучуларды улуттук тестирлөөдөн өткөрүү талабы коюлган. Бул шарттарды жетиштүү деңгээлде аткарганда гана аккредитациялоо үчүн чечим чыгат. Бирок токтом көптөгөн мектептерге көйгөй алып келип, айрым мектептердин жабылышын шартташы мүмкүн.
аккредитация эки тараптуу процесс катары бааласак болот. Бир жагынан алганда ошол мектептердин баягы билим берүү процессин талаптын деңгээлине чыгаруу, экинчиден ошол талаптын деңгээлине чыгыш үчүн ошол майда мектептерге дагы мамлекет тарабынан түзүлгөн бир шарттарды, камкордукту, талап кылаарын биз эстен чыгарбашыбыз керек. Кыргызстанда жалпы 2236 билим уясы бар. Алардын басымдуу бөлүгүн аймактардагы мектептер түзөт. Министрликтин чечими шашылыш кабыл алынгандыктан буга көпчүлүк мектептер даяр эмес. Мындан улам аккредитациядан өтүү үчүн мугалимдер акча топтоп жаткандыгы тууралуу маалыматтар тараган. Андыктан өкмөт аккредитация боюнча кеңири түшүнүк берип, анын механизмдерин кайрадан иштеп чыгуусу талап. Ар бир мектептин деңгээлин аныктоо, ар бир мектептеги базасы, кандай базасы бар, кимдер иштейт, кандай деңгээлде билим берет деген аныктоо болчу да, бул көрүнүп турмак. Бирок могу шашылыш жасалып атканы албетте бир кандайдыр бир деңгээлде жасалмалуулукка баягы көз кысты, бармак басты көз кысты кылып жасай бергенге бүгүнкү күндө шарт болуп атат. Эми муну мындай бир майга чейин эмес, бир башка этап-этап менен болгондо мындай кемчиликтер болмок эмес да. Мектептердин сапаты менен бирге мугалимдердин жана окуучулардын жетишкендигине маани берүү жөндү. Андыктан аккредитация менен аттестация чогуу жүргөндө гана жыйынтык болушу ыктымал. Ал үчүн мугалимдердин квалификациясын жогорулатууга басым жасаш керек дешет талдоочулар. Гүлзара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары. Жогорку кеңеште камсыздоого кеткен чыгым жыл сайын өсүдө. Маалыматтарга ылайык, быйылкы жылга депутаттарды тейлөөгө республикалык казынадан дээрлик 787 миллион сом бөлүнгөн. Бул болжолдуу сумма. Көп жылдык практика көрсөткөндөй, ал жыл аягындан адатта көбөйөт. Чыгымдын басымдуусун депутаттар айлыкка сарптайт. Былтыр бул максатта 500 миллиард сомго тете акча бөлүнгөн. Экинчи орунда товар жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алуу турса, ага кеткен чыгымдардын суммасы 90 миллион сом. Эске салсак, жогорку кеңеште жалпы 120 депутат бар. Куткаруучулар тоолуу жерлерде этият болууну суранат. Эскертүү айдоочуларга дагы, жөө жүргүнчүлөргө дагы тиешелүү. Азыркы тапта кар көчкүтүүчү коргонуучу жогору бойдон калууда. Алсак, январда эле 2 адам курмандыгы катталган, Жетөгүздө жана Алайда 2 мергенчи кар көчкү алдында калып көз жумду. Мындан тышкары адам жоголгон учурда жашоочулар өз алдынча издөөгө аракет кылбастан дароо куткаруучуларга кайрылган оң. Айдоочулар болсо жолдорду этият болуп, унаалар ортосундагы 500 метрлик аралыкты сактоосу кажет. Сиздер акыркы сааттар алынган кабарлар менен тааныштыңыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, саламатта алыңыздар.